Айлыгымды айтайын, төрагалыкка да кошулат биздики. Ошондо мен бүгүнкү күндө 310 000 сом алам. Мына кээде эми ар кандай жараша да. Анан Чоң Алайдыкын сурап атасыңар. Чоң Алайдыкы бул жанагы Бийик тоо. Бийик тоо жака өрөөнүнө кирет. Ошол Чоң Алайдыкы менен облсоттун айлыгы бирдей. Башка райондордогу ар бир райондун судьясы 250 000дин тегерегинде алышат. Бул жанагы иштеген ишине жараша, стажына жана башка дагы кошумча 250, кошуп, плюс минус ушундай алышат да азыркы бүгүнкү күндө. Эми кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө бул баардык биздин керектүү нерселерге жетет. Андан тышкары райондордо биздин өлкө башчы тарабынан салып берген ар бир кызматтык үйлөрүбүз бар. Бүгүнкү күндө ар бир райондо салынган кызматтык үйлөр бекер. Ал жакта бир гана коммуналдык маселесин жабат, чыгымдарын болуп. Ошо менен ал жанагы судьянын алган айлыгы таза боюнча ошол бала бакасына, мен ойлойм, бүгүнкү баардык муктаждыктарына жетет, жабат бүгүнкү күндө. Мындай бир.